Дизайнерлер үчүн 2022-жылы тренд болуп жаткан алты дизайн менен тааныштырам. Эгерде сиз дагы деле эски дизайндар менен иштеп жүргөн болсоңуз, демек, бул видеодон кийин сиз дагы трендтен артта калбайсыз деген ишеничтемин. Анда эмесе, кеттик. Биринчиси — курч сызык жана структура, экинчиси — эскиз жана чийме жазуулар, үчүнчүсү — 3D объекттер жана эффекттер, төртүнчүсү — текстура жана иллюстратор, бешинчиси — анимация жана микроанимациялар, алтынчысы бул типография жана оюндар. Эгер сизге видео пайдалуу болгон болсо, анда баалаңыз жана сизге кайсы тренд жакты, сөзсүз түрдө комментарийге жаза кетиңиз.